Bir sutka içinde Bişkek şaharında 92 al emi Çüy oblasında 35 adam koronavirüstü jukturu aldı. Jalpısından Bişkek şaharında 1434 al emi Çüy oblasında 642 adam илдетке кабылган. Дарыгерлер илдетти жуктуруп алгандар коронавирус экенин билбей, коомдук жайларды аралап башкаларга дагы жайылтып жатышканын айтышууда. Ал эми Бишкек шаарында ири соода жайларын дезинфекциялоо иштери улантылып жатат. Эртең Бабакан жана Эдиз базарларын дезинфекциялоо иштери жүргүзүлөт. Ошондой эле Тышкы иштер министрлиги кабарлагандай Корея жана Вьетнамдан Кыргыз Республикасынын 42 жараны кайтып келди. Учурда бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга жайгаштырылды. Ору Ош облусундагы кулачын жайып аратат. Бүгүн бул элде дагы бир адамдын өмүрүн алды. Ал Ош облусу ооруканасында дарланып жаткан бейтап болчу. Ал эми жаңы учур боюнча 28 учур катталып, анын ичинен Караңгылжа райондук милициясынын начальниги да элдетти жуктуруп алганы белгилүү болду. Аталган райондо буга чейин 21 учур катталып, бир адам каза болгон болчу. Ал эми 28'in ичинде Кара Суу райондук милициясында иштеп жаткан кызматкерден дагы элдет аныкталып калганы белгилүү болду. Алим Ош шаарында бүгүн рекордтук көрсөткүчкө жетип 43 учур катталды. Анын ичинде милиция кызматкерлери жана банкта иштеген кызматкерлерден илдет аныкталып калды. Абал курч экендигин эске алуу менен шаардын 5 жеринде кире беришиндеги блокпосттор күчөтүлдү. Анда жарандардын кирип чыгуусуна чектөө жок, бирок алар тыкыр текшерилип жатат. Тамактануучу жайларга болсо рейд жүрүп жатат, бирок той аштардын саны азайбай келет. Бул учурда жергиликтүү бийлик массалык түрдө чогулууга тыюу салган жана жарандарды эс алуучу жайларга көп чогулуп эс алууга болбойт деген эскертүүсүн берген. Бирок биздин байкашыбыз боюнча жарандар кечкисин балдары менен сейилдеп жатышат. Буга карата жергиликтүү бийлик жарандар кайдыгер карап жаткандыгын билдирүүдө. Шаарда чынын айтканда башка оорууну каяктан жугузуп алганын билбеген дагы фактылар бар. Ошол себептүү шаарда бир аз маселе болуп атат. Кайдыгерлик өтө орун алып атат. Мындайча айтканда ооруга ишенбегендер, ооруга ишенсе дагы бет каптатпагандар, антисептик колдонбогондор, ошондой дүкөндөрдө иштеген, базарларда иштеген, базарларга баргандар, көчөдө жүргөндөр, коомдук транспорттордо чыккандарда ушундай көп фактылар катталгандыктан бир топ чектөөлөр азыр кабыл алынып атат.